27 iyun. Alsızlar üçün başpaana. Sende özüngө таянгандар үчүн даярдап койгон жакшы нерселер көп. Забур 30-бөлүм 20 аят. Келечектеги ырайымды Кудайдын мээри менен шек санап, таянычыбызды башка жерден издегенде эмес, Кудайга таянганда гана сезе алабыз. Кудайга таянгандар үчүн келечектеги ырайымдын убадалары мол. Ага таянгандардын бири дагы өлбөйт. Забур 33-бөлүм 23 аят. Ал өзүнө таянгандардын баарына калкан. 2 Самуэль 22-бөлүм 31 аят. Ага таянгандардын баары бактылуу. Забур 2-бөлүм 12 аят. Теңир ырайымдуу. Кайгы күнү ал башпаана. Ал өзүнө таянгандарды билет. Накум 1-бөлүм 7 аят. Кудайга таянуу бул өз күчүбүз менен бир нерсеге жетишүү эмес. Кудайга таянуу бул өзүбүздүн алсыз жана коргоого муктаж экенибизди көрсөтүү. Мунун баары жардамга жана таянычка муктаж экенибизди моюнга алып, Кудайдан башпаана издеп жатканыбызды билдирет. Мен жогоруда айтып өткөн ушул убадалардын бардыгында Кудайдан улуу батаны алуунун шарты бул ага таянуу. Бул шарт биздин эмне жасай аларыбыздан көз каранды эмес. Бул өзүбүздүн үмүтсүз, алсыз жана муктаж экенибизди мойнубузга алып, Кудайга ишенүүнүн шарты. Көңүлүбүз чөгүп, үмүтсүздүккө кабылганда эч нерсе талап кылбайбыз жана өзүбүздү бир нерсеге татыктуу деп эсептебейбиз. Мына ушул учурда Кудайдан ырайым сурап, анын мээримине кайрылабыз.